Канча ирет өлүмдөн корктук, бирок өлгөн жокпуз. Канча ирет кырсыктан корктук, бирок кырсык келген жок. Канча ирет бүттү, эми жок болгонубуз ушул экен дедик, бирок турмуш кайра уланып, күч кубат ордуна келди. Канча ирет кырсыкка кабылдык, бирок кырсык болбой аман калдык. Канча ирет мүдүрүлүп чалындык, бирок кайра туруп, чечкиндүү басып кеттик. Канча ирет жолубуз тарып, үмүтүбүз үзүлүп, көңүл караңгылашты, бирок ийгилик, жардам, жакшылык келип, көңүл кубанычка толду. Канча ирет көз алдыбызда бүт дүйнө тарып, көңүл чөктү, бирок жеңилдик келип, колдоо таптык. Ким Аллах Тааланын жеңүүчү экенин билген болсо, анда макулуктан эмнеге коркот? Бул тууралуу Аллах Таала Куранда минтип айткан: «Эгер момун болсоңор, алардан коркпогула, менден корккула».